Ассаламу алейкум, урматтуу Чыңбек YouTube каналынын катталуучулары! Биз Волгоградский проспекттин биринчи выходдон чыкканда Технохолду баарыңыздар эле билесиздер. Ошонун экинчи кабатында Джонни Бренд деген өзүбүздүн мекендештер ушундай мужской кийимдерди сатып келет. Өтө сонун бир акцияларды, ошондой эле белектерди коюптур. Эгерде ушул жерден соода кылсаңыздар, мына мен очкимди кийип алдым деп атсаңыз керек, 3000гө соода кылсаңыздар, ушундай очкилерди бекер аласыздар. Ал эми 5000гө соода кылсаңар, ушундай наушниктерди, ушундай наушниктерди бекер алып кетсеңиздер болот. 7000гө соода кылып, ушундай барсеткаларды бекер алганга мүмкүнчүлүктөр бар. Андан сырткары, ушул жерде Инстаграмга ким катталган болсо, көрсөтсөңүздөр, каалаган товарларга 10% арзандатуулар бар. Бул жерде өтө сонун футболкалар 750ден жана 1000 рубльден. Ошондой эле мен мына спортивканы эмне үчүн кийип алдым да албай, ушундай спортивкалар да 1000 рубльден. Ошондой эле асты үстү менен алсаңыздар, 2,5 рубльден акция болуп атат. Группа контакттары максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Мен видеонун аягында мына реестр тууралуу дагы көп маалыматтарды чыгарып атам. Реестрге онлайн үйдө отуруп эле кантип сиздер реестрден чыкканга мүмкүнчүлүк бар? Азыр МВД басса очередь болуп атат, Госуслугадан да өтө атат. Ушул кайсыл сайттан же болбосо кантип, образецтердин баардыгын мен видеонун аягында айтып деп түшүндүрүп берем, кандай кылышты. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Мекендештер, Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыгып, Технохолдун мына экинчи кабатына келгениңиздерде эле ушул жерде мынакей Джонни Бренд деп ушул жерге келе бересиздер. 10дон 10го чейин демалыссыз иштейт. Жеткирүү кызматтары дагы бар. Телефондон чалсаңыздар, толук маалымат берет. Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз элим! Куш келипсиңер, Учкунбек каналы. Баштайлы анда акциялар боюнча. Биз аркы берилиште деген бул спортивкаларды акция койгон элек, 3 күн, 3 күн болгону деп, аз эле количество калды, аябай көп болчу. Азыр ушулардын баары кайра эле ошол баага түшүрүп койдук, 2,5 миңден ушулардын. Асты үстү менен, а? Асты үстү, ооба. Мекендештер, мына асты үстү биригип 2500 рубльден. Жетишип калыңыздар, болгону 3 күн, 3 күн болот акциялар. Азыр ушул жерде коюлуп атканынын баардыгы 3 күн болот. Андыктан группа контакттар менен бөлүшүңүздөр. Булар 1000 рубльден коюлган, э? Ооба, 1000 рубльден коюлган. Бул да аз эле количество калды. Ушулардын баары кайра эле ошол 1000 рубльден, 1000ге коюп койдук. 2000ден сатылган, ценниктерине жазылып Убагында. турат, ооба. А булар дагы азыр мына суук түшүп атпайбы, саар кеч кийгенге 1500дөнбү булар? 1,5 миңден, ооба. Ооба, 1500 рубльден, э? Мына шымдар дагы. Баары, ушулардын Мына баары, ушул жерде ушул тандаган футболканын баары шымдарыңыз полуклассика, распродажа. классика, ушундай эле ушундай жакалуу жемпирлер классика 1500 рубльден акция болуп атат. Булар убагында 3200 рубльден сатылган, мекендештер. Ошондой эле ушундай мына бренд шымдар бар. Шымдарды да келип алып кетсеңиздер болот. Футболканын түрлөрү бул жакта көрсөтө берели. Футболканын түрлөрү. Жаңы новинка футболкалардан көрсөтө кетсек, мына өйдөдөгү турган ушулардын баары этно дейсиңерби, спортивный дейсиңерби, баардык футболкалардын түрлөрү келди. Булардын мына ушул полка полный эле эме. Жаңылар. Спортивный новинкалар баары. Спортивный варианттагылар экен Спортивный булар, э? вариант, ооба. Булар А биягы классикалар. биздин уже этно стиль кетет. Мына азыр ушулар аябай мода болуп атат, тренд болуп атат. Агынан бар, серыйынан бар, моундай боз үйлөрдүн сүрөттөрү менен. Качество аябай жакшы, привозной баары. Бул полкабызда дагы ошондой жакшынакай футболкаларыбыз бар. Мына тоже новинка, расцветкалары менен, размерлери менен баарыныкы жакшынакай. Бул ылдыйдагылар тоже баары новинка келди, жаңы. Биягыбызда шымдар. Шымдардын түрлөрү экен, э, мына? Шымдардын түрлөрү, полуклассика, джинсы, ушулардын баары. Ооба, мекендештер, Размерлери мына бар. көрүп атасыздар, өтө сонун шымдын түрлөрү бар. Футболканын да жакалуу футболкалар экен булар, э? Жакалуу. Жакалуу футболкалар. Качестволору жакшы. Качестволору аябай сонун. Ошол эле спортивкалар асты үстү менен булар. Асты үстү, ооба, холодоктор, спортивный Ленинг, костюмдар. Анта. Качество сонун, тоже привозной. Футболкалар булар. Футболкалар булар азыр эми Пекин фабрика. Гуанчжоу. Оригинал Гуанчжоу. Футболкалардын түрү келди, бир где то бир 200 чакты түрү бар, 200. Бул жерде мына 1000 рубльден, анан 750 рубльден деп калдыңыз. 750, мына өйдө жактагылары, мыналар полный 1000 рубльден. Анан ойлошпосун ушул эле, кыргыз элим, ойлобогула, ушул эле 750лүк футболкалар бар экен деп. Жок, количество аябай көп, мындан да көп, мындан да көп количество. Шорта, шымдарчы? Шым, шорталар мына ушул жерде тоже илинип турса, ушул эле деп ойлошпосун тоже. Складта. Количество бар, складта бар, мына тизилип турат, просто до конца чыгарган Булар? эмеспиз. Булар тоже новинка. Так, модель, разный модельдер, түрдүү, молодежный дейсиңерби же. Чоң кишилердин возрастындагы футболка дейсиңерби, этно дейсиңерби, полный вид бар футболкадан. Анан жана айтып өткөнүңүздөй эле, биякта бизде ошо Белектер боюнча. Белектер боюнча. Биринчи кайталай очкиден кетейин. Баштайлы. Бул очкиге ошол 3000ден. 3000гө соода кыласыздар, мекендештер. Ушул каалаган очкиңиздерди бекер алып кетсеңиздер болот, 3000гө Тоже кийим алып. Аябай эле көп. Ооба, ар кандай цветтер, размерлер бар экен. 5000ге наушник, тандайт на выбор. Кааласаңыздар Чоңун, чоңунан, кааласаңыз кичинесинен. Кааласаңыздар кичинекейинен. Көбүнчө биздин жигиттер мындай кичинекей наушник алат экен, азыр анткени деген бул удобный самый. Үйгө. Ооба. Анан Машинага. Ооба, 7000ге ушундай Барсеткалар. Барсеткаларды алып келип койдук. Молодежный. Быйылкы мода. Тренд этого года деп коет. Өтө сонун. Ошо. Жеткирүү кызматтары, иштөө убактыларын бир сыйра кайталап өтөлү. Жеткирүү кызматтары метрого чейин бекер. А иштөө убактысы эртең мененки саат 9дан кечки саат 10го чейин. Дем алышсыз. Без Без дем алышсыз иштейбиз, ооба. Ооба, мекендештер, Джонни брендтен классика, ошондой эле полуклассика кийимдер тапсаңыздар болот, өтө сонун, сапаттуу кийимдер. Ошондой эле акцияларды дагы айтып өттүк. Акцияларды жетишип калсаңыздар, болгону 3 күн, ошондой эле бекер белектерди дагы алып жетишип калыңыздар. Азыр мен реестр боюнча силерге кыскача маалымат берип өтөйүн. Урматтуу мекендештер, көпчүлүк мекендештерибиз азыр реестрге МВДгасы өчүрт деп, ошондой эле через онлайн тапшырыңыздар деп жатат. Көпчүлүгү аны түшүнбөйт экен, билбейт экен, кандай онлайн тапшырышты, ал жак иштебей атат дегендер бар, же тапшыра албай атабыз, же образец барбы деген мекендештерибиз бар. Мен реклама үчүн деп мен жеке номерин коюп койдум, өзүмдүн номеримди. Ошол жака сиздер жазсаңыздар, мен силерге образец жиберем. Онлайн түрдө кандай реестрден чыгуу жолдору, документтери бар мекендештерге, бул документтери жок, документи жоктору, бирок реестрге кантип чыгабыз дегендер болсо дагы маалыматты берем. Андан сырткары ошол образец жибергилечи, мен онлайн үйдө отуруп ошо реестрден чыккым келип атат же реестрге жиберем деген мекендештер болсо, мен силерге онлайн кантип ошол документтерди тапшыруу керек МВДга, ошол боюнча маалымат берем. Реклама үчүн деп ушул экрандын четине коюп койдум. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Биз пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салам десеңиздер, өзүбүздүн мекендештер көп жылдык тажрыйбасы бар, үйүңүздөрдөн алып кетет. Сиздер чалып эле адрести айтасыздар. Бул жерде айына төрт жолу, беш жолу Кыргызстанга отправка болот экен. Мына кечээ жакында кетиптир, буюрса, бүгүн эртең ушул жүктөр фурага жүктөлүп чыгат экен. Ушул Бактыбек агама кайрыласыздар, ишеничтүү, көп жылдык тажрыйбасы бар. Көп жылдан бери биз дагы жүк салган үчүн атайын келип мекендештерге чагылдырып тартып берип атабыз. Группа контакттарына бөлүшүңүздөр. Кичине жүктөн баштап чоң жүккө чейин алып барышат. Ушундай холодильниктерди, ушундай айнектерди, көптөгөн көлөмдөгү жүктөрдү ишеничтүү, аманатка кыянат кылбай жеткиришет.